Базардын ортосунда мына кара эркек тайга 60 000 берип атат. Бул өткөн кирген өтө карап. 60 бердасызбы? Болду. Тартпа мен, тартпа. Сиздин бетиңизге жүрөк жок коем. Ооба, роза гүл коем. 60 000 берип атат мага. Мына өттө көрсөтүп коеюн, соода болуп аткан жери. 1 жаш чыкма тай экен. Бою где-то 1,45 плюс минус экен. Бербейсизби? Мен жакшы берип тур го. Мен кармап турам мына. Бекем турам, алданып килет. Болот 60ка. Береме, жакшы берип турган. Ülke бар dedim мен. 5000 кошуп койдум. Майдасы да бар. 135 000ге баа болуп атат бышты. Эртең мененки баа. Быштынын бою 1,50. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу биздин көрөрмандар, туугандар, бүгүн Чүй областы Сокулук району Сокулуктагы мал базар, 21 апрель, базар күн, туугандар, воскресенье күн. Ошол жердеги жылкылардын бааларын билип, сиздерге көрсөтүп берген келдим. Видеого класс басып туруңуздар. Азыр бисмилла дегенде эле могу жигиттен баштайынчы. Мен карап турайынбы? Мен. Секир. Ай, молодец. Болду, артта. Палан, атты канча деп атасың? 120. Окончательно 120. Жашычы? 7 жаш, 4 асы экен, баасы 120 000 сом. Сурап жатат. Номериң барбы, киргизип коеюн? 0508 33 23, ай, 23 эмес, 53 23. Бастырып коюң 1-2. Мына туугандар, баасы 120 000 сом окончательно деп сурады. Негизи ат жакшы экен. Бою 1,60 плюс минус болуп калат. Жашы 4 асы кыргыз эсебинечи, 7 жаш сурады. Молодец. Болду, молодец. Мына палван үстүндө да жакшы бала экен. Атты жакшы билет экен. Мына караны кимдики экен? Канча сурап атат? 500 дейби? 500. А, 500 миң болсо болду. Арзаныраактарын тартайын анда. Туугандар, арзаныраак нерселердин номерин алып сиздерге билип берем. Кымбаттарды эми эч ким деле албайт, улак бүттү. Палван, канча деп атасың? 120 сурап атасың, а? Мына иштин аты экен. Жашы канча? 2 асы жаш ат экен, 5 жаш. Таза ишке сурагандар болсо, мына арзан ат. Номериң кандай эле? Номериңди айтып кой. 0700 65 9000. 90. 9 9 анан 3 0. 9 анан 3 0 экен да. Баягы көрүңөр, 120 000 сом сурады. Рабочий ат издегендерге. Так. А, улагы да барбы? А, баары бар экен мына. Улагы да, рабочий да жүрө берет экен, универсал экен. Мында да бир ат турат, саман сары болгон. Жашы канча, шеп? 4 жаш. 4 жаш. Жаңасы экен. Бою канча чыгып калат? 61, а? 60, 61 чыгат экен, 1,60. Баасын канча сурадыңыз? Баасы 200 000 сом сурап жатыптыр. Номериңиз кандай эле? 705 0705 28 28 09 79. Мына туугандар, сурап жаткан базардагы баасы арт жагынан дагы көрсөтүп коеюн. Азыр тайлардын дагы маалыматын билейин сиздерге. Азыр туугандар, так, улап аттарды, анан тайларды дагы көрсөтүп берейин, бир сыйра бар жогун. Мына жерден канча деп атасыз? Киргизип коеюн. 150 сурап атат. Форма баа спорт мейкиндики экен, а? 150 000 сом. Жашы канча? Жаңасы 4 жаш экен мына. 4 жаш. Улак үйүрү барбы? Жок, ойло элек. Улакка быйыл чабылды. Улакка чабылып баасы 150 000 сом. Мына туугандар, көрүңүздөр. Номерди катыраак айтып коесуң? 508 06 78 81. Мына ушул номерге байланышыңыздар. Аттын Турушу ушул, туугандар. Мындан я, байке, канча алдыңыз? 125. Жакшы экен. Мына, 125 миңге кулунду бээ алыныптыр, жаңы тууп. Кулун эркек экен. Э, канча болду, брат? 160 000 болуптур. Мына, карат, сатылган баасы. Так, мынанда да астында кунан турат, тору кунан, быгыштыгы, бою чоң экен. Аба, канча дедиңиз? Кунан чыкма экен, а? Кунан чыгабы? Бою чоң экен, а, 1,60 бар го. Кунан чыкма, бою 1,60 бар экен. Баасын канча деп атасыз? Баасын 180 000 сом сурап тур абасына. Базардагы баасы сурап аткан, туугандар. Мында да бир жаш чыкма тай бар экен. Алдыңызбы мына кыраны? Канча болду, братан? 40,5. 40,5. 40,5га сатылыптыр. Так, кызыл ноктондор дайынбы? Кызыл нокто бери жетилесеңиз. Жетелейин. Жетилесеңиз. Бир жаш чыкма сындуу тай экен. Чу, жаныбар, чу, оппа, чу. Көрүңүздөр, мына, туугандар, өзү сындуу эркек тай. Линиялары кандай, жакшыбы? Линия жакшы, чыста карабайыр. Карабайыр, атыла турган, а? Атыла турган. Соорларда бөлүнгөн, негизи сындуу тай экен. Баасын канча сурадыңыз? 85 000. Баасы 85 000 сом сураптыр. Так, номер? Жолдору бар. Болду, номерди айтып бериңиз. 707. 0707. 94 94 83. 94 94 83 номерине байланышыңыздар. Кутту колу. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай, базардан кийин кайсы жерде болосуз, адресиңиз? Антоновкада. Баян Антоновкада. Мына, туугандар, Баян Антоновкада болот экен. Базардан кийин, если что, чалып калсаңыздар. Өзү ушундай тору тай экен. Шеп, канча деп атасыз күлүктү? 80 000 сом. Эркек тай экен, а? Бир жаш чыкмабы? 9 ай. 9 ай, 9 ай. Так, 80 000 сом. Кунтунуку, а? Кунтуудан келген тай, туугандар. Мына, көрүңүздөр. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. 0700. Этияттаңыз. Так, 0700бү? 701. 0701. 55 38 33. 55 38 33. Буяка жетилеп койсоңуз, бир көрсөтүп коеюн. Мына, сындуу тай издегендерге. 9 айлык тай экен, туугандар. Мына, баасын айтты, номерин айтты, көрдүңүздөр. Аба, бээ канча болду? Ол 95 миңге мына алынып тур, туугандар. Моозу деле ушундай эле болуш керек, экөө бирдей эле окшойт. Аба, мына канча болду бээ? Буну айтпай койду, негизи сатып атам деди, бирдемке деп койду го. Кунан бул. Туугандар, абам кара беш кашка кунаны бар экен. Баян Антоновкадан. Баян Антоновкадан. Так. 90 сурап. 90 000 сурап атасыз. 82ге бербедим дедиңиз, а? 87ге берем деп атасызбы? Мына, туугандар, 87ге берет экен, 82ге берилбей аттыр. Кунан издегендерге чум кара кашка кунан. Так, ооба, номерди айтып коюңуз. 0707. 0707. 29. 29. 07. 07. 74. 74. Баян Антоновка. Баян Антоновкада. Мына, абабыздын кунанын көрүңүздөр. Жазга 2 жаш чыкма аба. Мына, эркек кунан, туугандар. Өзү беш кашка экен. Тайды канча деп атасыз? 75. Эмне, кайсы эмес? Илим Жылкылар Ютуб. Киргизип коеюнбу? 75 дедиңиз, а? Эркек кунаным, кунанбы? Полторашка дейт. 75 000 сом экен, туугандар, мына. Ооба, номериңиз барбы, киргизип коеюн? Же номер жокпу? Номер буяк алды. А, алдыбы уже? Номериң бер. Номер 0505. Жок, бул буяк. 01 91 87. Болду, кыскасы, чалып калса таап бере бересиздер экенсиз да. Полторашка экен. 75 000 сурады. Так, мына чарба тайлар канчадан деп атасыз? Арзанбы? Алдыңызбы, сатасызбы? Канчадан деп атасыз? 55. Эркекпи? 45. А, 45. Эркек, а? 45. 45 000. Ютубта сизди тартпай эле. 45 000 сомдон көрүнүп аткандар, эркек тайлар. Мындан да бир тай сатылган окшойт, сурап коеюнчу. Ооба, канча болду ушул? 60. Эркек экен, а? Эркек кунанчык 60 000ге сатылыптыр мына. Болду, 100 дедиби? Кунан окшойт, а? Жашы эмне, братан, мунун? Кунан экен, баасы 100 000 сом сурады. Онда да бир тай сатылды окшойт. Я, байке, канча болду ушул? Ургач экен, а? Я, ургач болуш. Канча деп атасыз? Баасын. 70? 70 000 сом ургач тай. Ничего. Болду. Мына 70 000 сом деди. Номериңиз барбы? 707. 0707 72. 72 10 76. Рабочий аттарыңыз кайсы? Бар, төртөө бар. Ал, 4-5 бар. ушул жерде бар жок ургачтар. Булардын баалары кандай? Төртөөнүн. Кыскасы, могу байкенин ургачы дагы ушул 3 тай бар экен, ушу менен төртөө экен. Ушул номерге байланышсаңыздар, энчиге тайлар бар экен мына. Буну сразу минип атышат. На месте. О, башына мине бер. Секир мине бер, кайра путуң жери койсоң жерге жетет экенсиң. Кыска кармасаң сен. Шеп, канча деп атасыз тайды? 68 000 сом, бир жаштык тай экен, туугандар. 68 000 сом. Туугандар, мына жерде бир үйүр белгиленген окшойт, ушуларды сурап коеюнчу, бир кора окшойт. Тартайынбы? Тартып киргизип коеюн, а? Болду, так. Сизге канча баш бар? Мыналарда сиздикиби? Бул кыскасы мынанда бул жерде төртөө экен. Канча боз, канча кысыр? Баары кысыр, бул жерде төртөө. Мына ак боз бечи, бул боз, а? 15 күн өткөн бул боз. Жердесичи? Бунда 15 күндө туйт. 15 күндө туйт, а? Мына боз экөө канчадан болот? 150ден. 150 миңден сурап атасыз, а? Кысырларычы, кысырлар канча? 75 миңден. Кысырлар 75 миңден. Баары бир үйүрдөнбү? Дагы кайсы сиздики? Тетиги тайлар. Так, жетилеп аласызбы? Кармап тур деңиз. Кармап турчу. Азыр ушул үйүрдөн тайлар да бар экен, ошолорду кошуп тартып коеюн. Мына тайлар байлан. Жүрүңүз. Тайларыңызды да көрсөтүп коелу. Ушул 3 тайбы? 3 тай, мына эркек тайлар байланган, 2 ай байланган. 2 ай байланган эркек тайлар, үчөө тең эркек. Булардын баалары канчадан деп атасыз? 60 миңден. 60 миңден сурап атасыз, а? Мына ушул 3 тай, анан боз, бээлер, ушунун баары жон хозяины бир. Номериңиз кандай? 707 0707 05 0 28 68. 05 28 68. WhatsApp'та барбы? WhatsApp'та ушунда. Базардан кийин кайсы адресте болуп каласыз? Таш-Төбө айылында. Кош-Төбө, а? Таш-Төбө, Таш-Төбө. Воронцовкабы? Воронцовкада. Воронцовкада Таш-Төбө айылында болот экен. Кысыр бээлер 75, бу эки боз бээни 150ден сурады, жаңы туйт экен алар. Мына тайлар, туугандар, ушунун хозяины бир, чалып байланышыңыздар. Дагы 5 тай бар, а? Болду. Негизи оптом жылкы алсаңыздар, мына байкебизге байланышсаңыздар. Негизи жылкы көп экен. Рабочий аттар арзанбы? Киргизип коеюн. Баасы канча негизи? 90, а? 90 миң экен мына, туугандар, рабочий аттар. Яман ичинде 3 ат турат. Жанар. Мына торусу канча, торусу? Сизденби? 85. Торусу 85, наркысы 90. 85. 80. Жаштары кандай? Экөө тең бышты. Экөө тең бышты. Экөө тең бышты. 85 90. Мону кайсың? 5ти, братан, эртеден бери 15 адам берди. Эртең менен мага бербейм, мага бересиң сен кадас. Ошого эртең менен бербей коем. Номериңиз барбы? Киргизип коеюн, а. 0704. 0704. 21. 21. 21 09. 21 09. Чала бергиле, дагы жылкылар бар эмес. Дагы жылкы бар экен, рабочий аттар. Мына арзанын айтты. Круглый год жайы кышыба чала бергиле. Круглый год мына 90 000 сом. Илим жылкылар ютуб. Туз, биз только жылкы тартпаймыз сизде. Жок. Мына 90 000 сом буга сурады, 85 000 торусуна сурады. Рабочий аттардын азыр сезону. Ушундай аттарды алсаңыздар, күйбөйсүздөр, малга мингенге да жакшы. Бул жакта, туугандар, бээлер. Так, бээлер турат. Бээлини канча деп атасыз, братан? Киргизип коеюнчу. Канча сурап атасыз? 200. Боозбу? Кысыр. Кысыр 200. Бул таза кандуубу? Полукровь. 200 000 сом сурап атыптыр. Полукровь бээ издегендерге. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. 0707. 0707. 18 16 88. 18 16 88, а? Мына ушул номерге байланышыңыздар. Бээ издегендер. Туугандар, могуна дагы соода болуп атат, бир кунан окшойт. Мына келди билет. Жок, неме? Э, канча деп атасыз, э? 200. Тартпай эле турам, негизи айтып койбойсузбу? Токтоп тур, анан кийин айтам. Ооба, айта берсеңиз. 250. 250 000 сурап атат да. Кунан, кунан. Кунан. Чечип берейин. Кыскасы, мына 250 000гө сатылыптыр. Мына сатылышты. Туугандар, тиги баштан баштап до конца тартып, айланып, кайра мына яма менен келип калдым. Азыр бул жакта бир ат калды, ошону кошуп тартып коеюн. Рабочий ат экен. Анан видеону жыйынтыктаганга болуп калат. Рабочий ат канча экен, аба? 150. 150. Канчага бербедиңиз? Сүйлөшөбүз да. Путту көтөрүп коюң, путту мине албай атат. 150 000 сурап атыптыр. Арзаныраак болгондо номерин алып бермекмин. Видеону жыйынтыктайын. Урматтуу биздин интернет колдонуучулар, туугандар, сиздер поддержка кылып, подписаться басып, ар бир видеого класс басып туруңуздар. Кызмат сиздер үчүн бекер. Базарда кимдин малы өтпөй калып же болбосо тартып берсеңиздер, эл үчүн, сиздер үчүн бекер эле болот. Базардын ичинде мен жүргөн болсом, айтсаңыздар, мен көргөн болуп калсаңыздарчы, базардын ичинен бекер эле тартып берем. Мына, туугандар, кыскасы, жылкы азайды бир аз. Себеби малдын баары көбүнчө жайлоого айдалып кетип атат.